Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Бишкектен бир жакшы ээнчиге тай чыгып жатат Марат акеден. Бисмилля деп көрүп туруңуздар. Тайдын казыктарын караңыздар, мынакей, машалла. Баш эмне дейт, Марат байке? Башы чоң аттардыкындай экен, а? Чоң аттын жүгөнүн салсам, бирдей келди го. Коюңчу. Балама эмгизип көрөйүн деп. Машалла, бул ошондо ээнчи тайыңызбы? Баягы айтып аткан тай. Чаткаякты караңыздар, туугандар. Туугандар, көрүп туруңуздар, машалла, тайдын башын, кулактарын караңыздар. Төш, омуроо. Жакындан барып туяктарын көрсөтөйлүчү. Таптаза жооп берем туяктан. Туяктары деле жанагы палбан туяктан экен, а? Кара туяк деп, палбан деп коет экен го, а? Мынакей. Жеп ичиши, ден соолук тай арыгыраак. Гарантиябы, Маратке? Гарантия берем. Маратке, мындай сиз деле, мен деле кичине атка аралашып жүрөм эми, бул келечекте бир жакшы чоң чоң жыйындарга жарачудай, а? Алып турса, айгыр кылса деле жакшы нерсе да мүчө. Туугандар, көрүңүздөр, мына жаштыгынан алып тарбиялап, ат кылам, келечекте айгыр кылам дегендер, мына көрүңүздөр, тайдын өтө күчтүүсүн издегендер. Анакей, машалла. Достор, мына арка тарабынан да чаткаяктарын көрсөтүп коелу. Машалла. Мынакей. Толук маалыматты ээсине, Марат акеге чалып сураңыздар. Породасын, жашы ошондо бул кандай болуп калат? 1 жаш 2 ай болду. 1 жаш 2 ай, ошол могу куйругунун тармалдары да кете элек экен, а? Элек. Ошол бойдон экен, туугандар. Машалла, жетишип калгыла, тайдын күчтүүн издегендер, мынакей казыктарын караңыздар. Жакшы сатып алыңыз, соодага алган сатканга береке. Бунун эми баасына келсек, Маратке? 160 000 дейм. Соодалашуу жолу болот. Ооба, Мынакей. жети областка доставка кылып берем. Уюштуруп бересиз, а? Ооба. Туугандар. Сурады, Өзбекстанга сурады, Тажикстанга сурады. Бир тааныш балдарга видеосун жөнөттүм. Бербей койдум аларга. Азыр эми жакшы нерсе өзүбүзгө калганы жакшы, а? Ооба, бербей койдум. Туура кыласыз, Маратке. Өзүбүзгө калсын жакшы нерсе. Мына.